Саламатсызбы. Келиңиз ойун ойнойбуз. Мен сизге эски сөздөрдү айтам, а сиз алардын маанисин чечмелеп бересиз. Биринчи сөз мыльница. Бакыла оюн бар эле го. Звездочкалар менен. Жылдыздар менен ошол мыльница го. Санын салгычпы? Мыльница. Бул ушундай фотоаппарат болчу. Мыльница? Мыльница дегенди билбейт экенмин, уманик дегенди билбейт. Экинчи сөз тетрис. Тетрис. Эми тетриси? Бул кирпичтер түшөтмү? Ошондой оюн бар. Тетрис ал оюн, Ооба. Аны билем. Уккам дагы, бирок ойноп көргөн эмесмин. Может ойногон, мен унутуп калгам да. Но ал сөздү точно билем. Тетрис бул оюн болчу. Кең популярдуу мындай кандай десем, узундугу анан серый болчу да. Тетристи билем мен. Да, оюн болчу, Ооба. Кассета. Кассетаны билем. Кассетада кинолор дагы бар, музыкалар дагы бар. Туура. Аны айлантканда дагы. 98-жылкын. Кассета эми баарыбызга эле белгилүү. Аны биз даже мен карандаш менен эме кылып айландырып да көргөм да. Ал болгон мен. Мен кичинекей кезимде ушу кассета менен укчук, ушу как раз ушул жерде сатчы. Анан бизден жакшы уккан ырыбызды ручка менен же карандаш менен момундай алып эле момундай крутить этик да ушул моменттерге ошо. Жанакы ичинде сүрөттөр. Ушундай беле?